Ар бир нерсенин маданияты бар, андыктан тамактануу маданиятында дагы өзүнүн эрежелери бар. Алдыда адистен кеңеш болмокчу. Добрый день, господа. Саламатсыздарбы. Маданияттуу тамактануу бул өзүнчө искусство десек болот. Ошол эле учурда столдун сервизи кардарды чочутпагыдай жасалып, жөнөкөй жана ыңгайлуу болушу шарт. Заказ начинается всегда с бара. Тамактын өзгөчөлүгүнө ылайык идиштерди алмаштырып туруу башкы эрежелердин бири. Келген кардардын буйрутмасына жараша приборлор тандалат. Ал эми ага чейин кадимки стандарттуу сервизи коюлат. Анда албетте айрыс сол жакта, ал эми бычак оң тарапта коюлушу керек. Гости после закусок. Келген конок жеңил тамактардан соң биринчи тамакка өтөт. Бул жерде сөз үстүрдө аш кашыктын коюлушу шарт. Аш кашыктын орду башкалардан өзгөчө, андыктан бардык идиштерден биринчи коюлат. Она ставится впереди любого прибора. Жогоруда өзүңүздөр көргөндөй адистен кеңеш болду. Анда ошол эрежелерге таянып бизде буйрутма алып көрөлү. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Могу вам посоветовать салаты. Здесь большой ассортимент салатов. Есть салат овощные, мясные, есть также с морепродуктами. Все больше почитайте. Сиздин гурт маздарелду. Бул салат бора-бора. Тамаздан болсун. Рахмат. Ал эми суусундуктар үчүн приборлор кандай жана кайсы жерге коюлат, билип алыңыз. Заказ начинается. Буйрутма ар дайым бардан башталат. Андыктан суусундук идиштери да туура коюлушу керек. Мисалы, жөнөкөй суу же шире үчүн мына мындай бокалды тарелканын оң бурчуна койсоңуз, этикетти да сактайсыз жана алууга да ыңгайлуу болот. Тахмина Кенжебек кызы, Алтынбек Сакиев, Нью-ТВ.